Баягы чындыкты, Талант Турдумаматович, мен да ачык чындыкты айтып коюшум керек. Бул жерде жеке кызыкчылыктарды көздөгөн адамдар бир тууган инилерин кызматка коюп бер деп коюп, жумушун тарта албай койгонунун негизинде келип туруп, могул жерден кызымчылык чыгып атат анча мынчалардан. Муну да токтотушубуз керек да. Биз деле жөн жүргөн жокпуз да эми, туура түшүнүңүз. Ушуга чейин айтыңыз эми, до конца айтыңыз анда. Ким, кайсы депутат? Нурбек мырза отурат, иниси Чакан ГЭСте иштеген, жумушту тарта албай аткандан кийин алып салганбыз. Мен аны жумушка кой деп мен суранган эмесмин. Буга чейин бир жыл мурун айткам. Ошол бойдон жөн жумуштан алды, мен жумушка кой деп сураган элекмин аны. Рахмат. Процедурный, үчүнчү микрофон. Биринчи бирөөнүн жумушун тарта албай атканды айтып коюп, айткандын ордуна биринчи өзүңүздүн деңгээлиңизди билип алыңыз. Сиздин деңгээлиңизди биз билебиз. Ошо райондогу реестрдин начальниги сиздин деңгээлиңиз. Мен билебиз, ошол жерге туруп алып, мен борецмин деп, тиги кабинетиңизге туруп алып, ар кимге ызы чуу кылганыңыздычы. Сиздерге ошон үчүн силерге Сиз специалисттин баары жумуштан кетип калып атат. Жакшылап кармаңызчы, мени оскорблять этпеңиз. Ошол жерге туруп алып, ошол жерде специалисттин баары ошон үчүн кетип атат, мен сизге айтып коеюн.